көчмөндөр оюндарынын негизги идеясы улуту расасы жана диний ишенимдерине карабай бардық адамдардын башын бириктирүү кыргызстандын брендине айланган оюндардын терең мааниси анын эмблемасында қамтылған. негизги логотип бардык роликтерде баннерлерде коомдук транспортта, белек бекчектерде кийим кече жана спортсмендерге тағыла турган медальдарға чагылдырылган айың менен бір бирөзүнө бүткөндөй асман менен жериңдин тирөөчү эки жыл мурда майрамкул асаналиевдин жасаған жумушу дүйнөлүк көчмөндөр ойындарының эмблемасы қатары бекітілген. ошондой эле ал кыргызстандыктарга гана эмес чет элдиктердин да көңүлүнө жаккан Мен кесибим да промграфик дизайнер деп коет ошо логотип символдор менен ошол академияда ошол жагын бүткөм да андан мен көп жылдан бери ушул манасты иликтеп баягы сүрөтчү Өзім тармагымда ошол манас боюнча идеяларды да чогултуп баягы байыркы тамга белги эн тамгалар дейбизби татемдер дейбизби баарын чогултуп жүрген. бул эмблемага даяр болчумун да эмблема ааламды туюндурган тегерекче катары түзүлүп ичинде көчмөн турмуштун негизги символу болгон ат чагылдырылган ал эми аттын үстүндө күн баштуу адам көрдүңүзбү бул байыркы кут тамга деп айтады экен бұл круг анан эме болуп атпайбы манаста төгөрөктүн төрт бурчу дейді бұл аруланған адам ошол эле мезгилде көрдүңбү бүтүндөй ааламдагы элдин биримдиги ошол биздин дүйнө таанымды ушул символго киргизгенге аракет мисалы кыргыздар өтө меймандос эл ал көрдүңбү жанагы көчөдө кетип бараткан элди тээтиги жолоочуну анын улутуна да карабайт анын динине даг карабай кудай конок деп сыйлайт да майрамкул асаналиев улуу чаттағы кыргыздардын чакыруусу менен қытайда бир жылдай жүріп келді. ал жергілікті музейдеги манас борборуна сүреттерді тартып кооздогон Жиынтығында манас эпасындағы негізге сюжеттерді чағылдырған сүрөттөрдүн жыйнагын чығарған кусейин карасаевдин көзү тирүүсүндө ал кишиден ушул батасын алып көп маалыматтарды алгам анан жүргі могу түгөлбай сытыкбеков деген да көп малымат алдым ошого байланышкан жанагы азыркы төлөгөн касымбеков чоюн өмүралиев эми ушуга байланышкан окумуштуу илимпоздорна көп өзімді бышырдым тээ кытайга чейин барып жусуп мамай менен сүйлөштүм акыркы манасчылар жанагы каабай шаабай семетейчи сейдене Бұлардың көз түрісінде ошолордон көп маалыматтарды алып демек эн белгі жөн ғана асаналиевдин ой өріші, қиялдан ұсының ғана жиынтығы емес. Қырғыз әлінің фольклорын және салт санасын ұйық тұтқан терен көрінгінің натыжасында жаралған ұйық таберик сүрөтчү Али Камантаев өзінің кесиптешинин идеяларын жайылтууда ошо көргөн кишилер деле ошо биздин кыргызстандыктар деле чет мамлекеттиер көргөндө бул болсо ошол кыргызстанда өтүп аткан көчмөндөр оюнунун эмблемасы деп таанымал болуп калды кыскасы эн белги маданий спорттук иш чаранын негизги максатын ишке ашырат тактап айтканда жалпы адамзатты улутуна динине расасына жана башка өзгөчөлүктөрүнө карап бөлбөстөн бийик моралдык жана нравалык принциптердин негизинде биригүүгө жана тилектештикке чакырат нургул саматова нуркамил асанов homduk 1. kanal